Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күн 31-март 2023-жылы, жума күнү, жумадан кийинки курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Бизден алыстабай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Туткан орозоңуздар кабыл болсун демекчи, жума намазыңыздар хам кабыл болсун. Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Кеттик анда, банктардын жанында көрүшөбүз. Бизден алыстабай, лайк басып, коммент жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, рубль бул жерде түшүп кетти, караңыздар. Доллар 87 сом 30 тиын, евро 90, 90, доллар 87 сом 30 тиын, евро 94 сом 70 тиын, рубль болсо 1,28 экен, 1 сом 28 тиын экен. Рубль дагы түшүп кетти, урматтуу туугандар. Караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Финка банкка келдик. Финка банкта 87 сом 40 тиын доллар, 95 сом 50 тиын евро, 1 сом 14 тиын рубль экен, урматтуу, 1 сом 31 тиын экен, урматтуу туугандар. Караңыздар, 1 сом 14 тиын эмне, 1 сом 31 тиын экен. Урматтуу туугандар, Бакай банкка келип, Бакай банкта деле 87 сом 40 тиын доллар, 95 сом 20 тиын евро, 1 сом 31 тиын экен. Бул жерде деле рубль чыгарыңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, азыр биз Азия банкка келдик. Азия банкта 87 сом 40 тиын доллар, 95 сом 50 тиын евро, 1 сом 31 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Караңыздар, казак теңгеси 136 экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, ушул менен жума күнкү курсу сиздерди аяктады. Сак саламат болуңуздар. Туткан орозоңуздар дагы бир жолу кабыл болсун демекчи. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын кызматкерлеринин атынан куттуктайбыз. Орозоңуздар куттуу болсун, иш күнүңүздөр ийгиликтүү болсун, бүгүнкү жума күнүңүздөр жакшы жана берекелүү болсун. Кан күнөөңүздөр Аллахтын өзү кечирсин демекчиз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Ошоңуздар аман болуңуздар.